Салам, менин атым Жибек. АКШда Бостон шаарында турам. Кесибим боюнча DevOps инженер болуп иштейм. DevOps инженер бул IT индустрияда эң алдыңкы, өнүгүп келаткан кесиптердин бири болуп эсептелинет. Бирок буга чейин мен юридикалык факультетти бүтүргөм Кыргызстанда, Ата Түрк Ала Тоо университетинде, азыркы Ала Тоо университетинде юридикалык кесиптер боюнча мугалим болчумун. Бирок азыр жашоо шартына жараша IT тармакты окуп, IT тармагында адис болуп калдым. Бирок бул тармак дагы мага абдан жагат. Эгерде IT окуй тургандар бар болсо, окугула демекчимин. Бул абдан бир жакшы адистик деп айта алам. Бул жылы Сапаттын 30 жылдыгы болуп атыптыр. Ошого байланыштуу мен ыраазычылыгымды энеме, апама жана атама арналат. Апам, атам мени ушунча колдобосо, лицейге бербесе, мен азыркы деңгээлде өзүмдү мындай Жибек болмок эмес. Экинчиден, Сапат лицейдеги менин мугалимдерим, ушундай алтын адамдарды мен ошол жактан эле көрдүм. Ушундай бизге жакшы нерселерди үйрөттү. Эң мыкты нерселерди ошол жактан үйрөндүм. Чоң ыраазычылыгымды ошол мугалимдериме айтмакчымын. Үчүнчүдөн, азыр лицейлерди бүтүрүп аткан бүтүрүүчүлөргө ак жол каалайм жана ийгилик каалайм.